Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлүт Таштанбекул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Коронавирустан каза болгон бейтаптын капчыгын уурдап алышкан дейт туугандары. Кант шаарындагы Сыгат аймактык ооруканада каза болгон бейтаптын капчыгы менен документтерин уурдап алышкан. Бул тууралуу маркумдун туугандары билдиришкен. Алардын айтымында маркумду узак убакыт бою ооруканага алышкан эмес. Өпкөсүн тарттырганда ал таза экен деп билдиришкен да, улам башка ооруканага жөнөтө беришкен. Оор абалда үйдө жатып калганда тез жардам да 118 да жооп бербей койгон. Качан иниси ооруканага барып ызычуу салганда гана ооруканага жаткырышкан. Бир суткага жетпей бейтап ооруга жеңилип каза болуп калган. Ал эми маркумдун сөөгүн алып кетүүгө келгенде анын жанындагы өздүгүн тактоочу документи менен акчасы бар болуп, капчыгы жок болуп чыккан деп жазат Компромисс Чекит Кейджи сайты. Вирустун экинчи толкунунда сөөктөрдү жөн эле берип жатышабы. Социалдык тармак колдонуучу Бактыгүл Муңдузова төмөндөгүдөй суроо узатты. Вирусолог, дарыгер, билермандар буга кандай дейсиңер? Бир маселе. Аты жаман вирустан биринчи вирус каптаганда андан каза болгондордун сөөгүнө эч ким жолобош керек экен. Вирус жугат, керек болсо туугандары үстүнө кире албайт экен. Топурактын алдында да вирус өлбөй көпкө жашайт дешкен. Эми экинчи толкунда жаткан жерлер жайлуу болсун, морктон сөөктөрдү жөн эле берип жатышканын айтышты. Эч кандай жугат дебей эле тууган туушкандары барып сойдуруп алып келип жатышат. Муну кандай түшүнсө болот? Ошондо биринчи вируста бизди алдашты беле, же азыркы ковид жерден өйдө чыкпайбы, жукпайбы эч кимге деген деп жазат Арба Чекит Кейджи сайты. Рамзан Кадыров Путинди өмүр бою президент болушун суранды. Чечинстандын башчысы Рамзан Кадыров Владимир Путинди өмүрүнүн аягына чейин Орусиянын президенти кылууну сунуштады. Кадыров республика жетекчилери менен өткөн видео жыйында Орусиянын президенти тууралуу айтып, азыр аны эч ким алмаштыра албай турганын, ал сыяктуу дүйнөлүк масштабтагы лидер жок экенин билдирди. Путиндин тушунда Чечинстан гүлдөп өнүктү. Бүгүн биз укуктук мамлекетте Орусия Федерациясында жашап жатабыз деген Кадыров. Сөзүнүн аягында ал конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча референдум жөнүндө айтып, республика жашоочуларын добуш берүүгө чакырган. Конституцияга сунушталып жаткан өзгөртүүлөрдүн бирине ылайык Путиндин буга чейинки президенттик мөөнөттөрү жокко чыгарылып, ал өлкөнү 2036 жылга чейин башкарууга мүмкүнчүлүк алат. Путиндин басма сөз катчысы Дмитрий Песков Орусиянын конституциясында кимдир бирөөнүн өмүр бою президент болуусу каралбаганын билдирди. Кадыров 2018 жылдагы президенттик шайлоонун алдында да Путин Орусиянын өмүрүнүн аягына чейин башкарышы керектигин айткан деп жазат Компромисс Чекит Кейджи сайты. Медиктер тез жардам унаасын көчөдө түртүп жүрүшөт. Социалдык тармактарда дарыгерлердин тез жардам унаасын көчөдө түртүп от алдырып, анан ага ултуруп кеткени тартылган видео таркап жатат. Видео качан кайсыл жерде тартылган азырынча белгисиз. Бирок унаанын мамлекеттик номери Чүй облусуна тийиштүү экендигинен улам окуя Чүй облусунда болгонун байкоого болот. Аны социалдык тармактарга жүктөгөндөр мына биздин байкуш медиктердин абалы. Мобилдүү топко шарт түзүп бербесе кантип тез арада жетип барышат? Мынтип машина түртүп жүрүшөт. Ооруп жаткан бейтаптар күндөн күнгө көбөйүп барат. Чет элден келген акчаларды эмне кылып жатышат деги. Жок дегенде тез жардам унааларын берсе боло, оорукана салбай эле койсун башка мамлекеттердей. Дагы жакшы сактоочу кийим бар экен, ошондо да оптимист болуп иштеп жүрүшөт. Таазим биздин медиктерге деп жазышкан дейт элдик медиа порталы. Индонезияда шаар башчысы коронавирус жайылып кеткен үчүн ыйлап врачтардан тизелеп кечирим сурады. Индонезияда Сурабая шаарынын мэри Три Рисмахарини ооруканалардын директорлору жана врачтары менен жолуккан учурда тизелеп ыйлап, шаарда коронавирус жуктургандардын саны көбөйүп, эпидемиологиялык кырдаал жаралган үчүн кечирим сурады. Бул тууралуу видеону Компас ТВ Твиттердеги баракчасына жарыялады. Андагы кадрлардан бир врач-пульмонолог өзү иштеген жергиликтүү ооруканага коронавирус жуктурган бейтаптарга толуп калганын айткандан кийин Три Рисмахарини тизелеп кечирим сураганын көрүүгө болот. Көзүнө жаш алган мэр мэрияны күнөөлөбөнү суранып, коронавирустун жайылышын көзөмөлдөө үчүн администрация болгон аракетин кылганын айткан. Чыгыш Ява провинциясы Индонезиядагы коронавирустун очогу болуп калууда. Ал эми Индонезиядагы чоңдугу боюнча экинчи орунда турган жана 3 300 000 жакын калкы бар Сурабая шаарында провинциядагы вирус жуктурган учурлардын жарымы туура келет.
World Domers'тин маалыматы боюнча өлкөдө жалпысынан 55 миңден ашуун адам коронавирус жуктуруп алса, андан улам 3 миңдей адам көз жумган деп жазат Барс медиа порталы. Дары алуу үчүн таңкы 3-кө чейин турдум. Алматылыктар дарыканаларда узун кезекке тизилди. Алматыдагы ири дарыканалардын алдында узун кезек пайда болду. Кезек күтүп тургандар социалдык тармактарга сүрөт жана видеолорду жүктөдү. Дары-дармек алууну каалагандар күндүз гана эмес, түнү дагы турушат. Күбөлөрдүн бири билдиргендей, алтын күсө 23:30 баштап 4 саат бою кезек күтүп турган. Ал дарыны эртең менен саат 3:30 чамасында сатып алган. Эске салсак, Казакстандын саламаттык сактоо министри Алексей Цой мессенджерлерге жана социалдык тармактарда чагымчыл билдирүүлөр тарап, калкты дары-дармектерди сатып алууга түрткөн. Анын натыйжасында дарылардын тартышсыздыгына алып келгенин айткан. Учурда өлкөнүн бажы кампаларында талап кылынган дары-дармектерди дүңүнөн ташып жеткирүү үчүн документтер иштелүүдө. Алар жакынкы мезгилде дарыканага жөнөтүлөт деп кошумчалады. Кытайда жаңы вирус пайда болду. Кытайдын окумуштуулары пандемия үчүн потенциалы бар грипп вирусунун жаңы штампын аныкташты. Маалыматка ылайык, вирус жакында пайда болгон, аны таратуучу катары чочко эсептелинет. Бирок ал адамдарга жугушу мүмкүн. Окумуштуулар вирустун андан ары өрчүп кетишинен адамдан адамга оңой жугуп, жаңы глобалдык эпидемияны жаратышы мүмкүн деп кооптонушууда. Изилдөөчүлөрдүн айтымында азыркы учурда кырдаал коркунуч туудура элек болсо дагы жаңы инфекция адамга жукканда тез өрчүйт деп жазат СМИ Чекит КЖ сайты. Кыргыз элине таанымал алым Абдугапар Сманов көз жумду. Казакстандын белгилүү дин алымдарынын бири Сманов Абдугапар ажы көз жумду. Бул тууралуу казакстандык басылмалар жазып чыгышты. Абдугапар ажы катуу ооруп 30 июнда ооруканага түшкөн. 1 июлда таңга жуук ооруканадан көз жумду. Маркум эмнеден көз жумганы тууралуу так маалымат айтыла элек. Абдугапар Сманов 1970 жылы туулган. Казакстандагы бир катар мечиттерде имам кийим медресе мүдүрү болуп эмгектенген. Интернетте кыргыз элине болгон урмат сыйын жетишкендиктерин дин жаатындагы алгылыктуу иштерин айтып, элди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарган баяндарын көп айтчу. Жумгалда балык уулоого кеткен 2 адам дайынсыз. Жумгал районунун Минкуш айылынын тургундары 42 жана 43 жаштагы 2 жаран 5-чи июнь күнү көкөмерен дарыясына балык уулаганы кеткен. Ошондон бери кабарсыз экени тууралуу маалымат келип түшкөн. Издөө иштери азырынча натыйжа бере элек. 29-30 июнь күнү издөө иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпысынан 12 куткаруучу тартылган. Издөө иштери улантылууда. Бүгүн 1 июлда Чыңгыз Айтматов проспектиси менен Горький көчөлөрүнүн кесилишинде Volkswagen Polo унаасынын айдоочусу башкаруусун жоготуп, столбаны сүзүп токтоду. Анын кесепетинен троллейбустун түркүгү унааны басып калып, электр зымдары үзүлүп кеткен. Бул учурда мотоциклде бара жаткан жаран зымдарды байкабай ага илинип учуп түшкөн. Ал эми анын артында учкашкан кыз 15 метрге чейин ыргып кеткен айтылат. Алдын ала маалыматтарда столбага урунган таксисттин көзү илинип кеткен. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Баткен Тосмо кура албай томсоргон үй бүлө аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Мажитовтордун өрттөлгөн үйүнүн курулушу аяктоо алдында турат. Учурда үй ээлери кубанаарын же кайгыраарын билбей, башы маң болуп турган чагы. Анткени үйдүн курулуш иштери менен кошо коргонуу максатында тосмо орнотуп жаткан учурда тажик тараптагылар келип бузуп салышкан. Олай мен балам айттым, эй жерим деди. Селедики маны дубалдан биягы селедики буюп, биягы меники деди. Мух, мен декатам деди. Малын келеби, эшек пешеин кирип келеби деди. Кийин дагы неме ал жүрбөйт десем болот. Тонун начальниги, начальник милиция келип, бир эки таап алып келип сени туруп алды. Бузасың деди. Бузбасаң болот. Мажбур ала бузуп ташаарда ошол менен турат да. Үй ээлери өздөрүнүн коопсуздугу үчүн мына ушундай кадамга барышканын айтат. Анткени тосмо тосулбай турган жерден тажик тараптын мал жандыктары кирип, эйилген эгинге зыян алып келет. Жергиликтүү бийликтин жардамынан үмүт үзгөн жашоочулар өлкө башчыга ишеним артышууда. Урматтуу президентибиз, сиздин тени соолук узак өмүрүңүздү каалаймын. Мына ушу эми мына сиздер жардам кылдыңыздар, рахмат элге, журтка. Мана үйүбүздү бүтүрүп алдык. Эми ушу чек араны
Бұл үйдің құрылысына тосмо тосылусын үйелері ғана емес қошыналары да қалайды. Анкені чыр-чыққан ұчырда тәжік тарап ұшыл жақтан келе қалышқан жайы бар. Екі тарапты ұчырдан көңілдері қалған жергілікті тұрғындар чегара сызығы тезірек тақталса екен деп тілек қылып отыршат. Мен чегараны тосу керек. Мына дуалдың артын тосқан қорқсат бербей жататтар. Біз үйде ең еркін жата албайбыз. Қатыш керек, тұру келіп жатады ошоға. Біз ең еркін үйді таштап кете албайбыз. Жоқ дегенде шурматты президент өз бізге чегараны тосып документ қылып берсе. Ескі сөзін қайталағандан тажабаған билік өкілдері болса, сөйлесу жолы менен чечебиз дешип, чегара такта элек жерге ешқандай тосмо орнотууга мүмкін емес деген пикирди карманууда. Бул жердеги мынау 2 метр жерде тосулган дубал, анан бузулган дубал боюнча муну сөйлесу жолу менен эки тараптуу биз тажик тараптан, биз тараптан элдерди провокацияга алдырбай, тынчтык жол менен бул нерселер чечилет. Кудай буйруса, акындык менен только тынчтык жол менен гана буларды чечип, булар дагы тосулу, келечекте дубал тосулат, бул иштер болот. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курманбеков, Манас Исмаилов, 7-чи канал, Баткен облусу. Качан сүйлөшүп бүтүрөсүңөр чегараны, башка сөзүңөрдө калбады го, бийлик сатып жеп койгонсуңар бе эмне? Ушундай проблемаларды чече албаса шайлоодо дагы шайлайм дегендерге таңкалам. Ылайым чегарада жашап калсаңар экен. Мактаган парламенти чечип берсин чегараны. Кайсы арыңарга мактанасыңар, бийлик өкүлдөрү? Ошол ата жашаган 2 метр жерди чечип бере албай. Элин жерин ойлобогон бир макоо бийлик болдуңар го. Эл кыйналды, силер уктап жата бергиле, каргыш тиет, ойлонгула. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.